Төртүнчү байге аттуу Маразыков митабында саят берүүчү өз бала Султан Көкжаңгак. Охо, аксакал. Бешинчи номерде Резная аттуу күрөк Акматов Расулдуку, Токтогул уулу Санжар саят берик, Бак Чабан, Талас облусу. Бешинчи номер алдына берип барат. Алтынчы номерде Бак Жайна Атакеев Исламдыкы, Токтогул уулу Санжар саят берик, Кубанычбеков Айдын, Талас облусу. Жетинчи номерде Лиман аттуу күрөк алдына берип барат. Эшенкулов Рамилбектики, Жандырчы уулу Мырзак саят берик, Абдулхаким Чабат, Талас облусу, Бакай Ата району. Сегизинчи номерде Каратал аттуу күрөк Аманов Кайымдыкы, Сатыбалдиев Айбек саят берик, Элесов Дөрен Чабат, Жалал Абад, Шамал Сай. Жана тогузунчу номерде Мурана Абдуллаев Жолчубектики, Токталиев Карен саят берик, Дөрен Чабат, Бишкек шаары. Тогуз баш, 9 баш күрөк 13 айлампага 22 метрге чабылат. Жараткан болбосун, жараткан болбосун, утсун, утсун. Амин, амин. 9 баш. Күчүгөн аксакал. Аксакал күчтүү кетти. 13ке. 13. Экинчиде кетип атат. Азыр кетер. Беркилер атты кое берген элек да аличи. Беркилер көзүн карап, аттын эмесин кармап кетип атат. Саат 4тө болот, 4тө. Көк жаңактын аксакал экен, Миташева дейт. 13 курукка кое берди. 13 канча километр болот экен, ака? 22. 22 километр. 20. Эбеде жүрбөйдү. Келатат, келатат, келатат. Кара, эмнеден ортодо. Экинчи айлампа көрсөй, экинчи айлампа көрсөй жөнөдү. Алдыда бараткан 6 номер. Мынакей аксакал. Аксакал өзү кетип атат. 9 баш. Баштап туруп жечи. 14, 14. Бул жердеги жөнөкөй ичине колдун чукасы. Ортодо кетип атат аксакал. Көрдүңүзбү, Карим ака? Ортодо кетип атат. Аксакал күчтүү. Мынакей. Алган Миташева, сизди колдоп сүрөлү деп күлүп да албай калдык биз, Миташева. Сизди кечирип турабыз, айзаң эми. Эми кандай болду качество? Жакшы болсо, саат 12:30дан 3кө чейинки убакыт шаар чабышы коюлган. Биз мына 1 саат убакыт эле меймандар, улуу жеңиш майрамыңыздар куту болсун. Айлампа, 14 айлампа, жакшы угуп алгыла, 14 айлампа. Силер азыр 3кө кеттиңер, 14 айлампа чабышыңар. Төртүнчү номерде Миташ деген аксакал чал экен, кетип атат мынакей. Бир жерден бир ат чыкты, карап койгула. Болсунбек, бир ат чыкты, жанагы артында биринчи номер болуш керек. Барсыңарбы? 9 ат чабылды эле. Мына бирөө чыкты, чарчап калды окшойт. Ошону бир номер тартып бергиле. Көрүп аткандарга салам. Себеби мисалдын ортосу болбосун, андай болбойт. Бул эмгегин карайлы. Үчүнчү айланмада азыр жайра убакыт өткөн сайын улар темпти көбөйтөт, газды басат дегендей. Тааныштар, күлүктөр, жорголор, тайлар алыстан келди. Вот чаппай да койсо. Мейли, чаба берсин. Бул үчүнчү айланмада 50 мүнөт. Келдим да, ушул оюнду көрдүм. Базарда отура бербейин деп. Бардык меймандар, азыр аламан чабыш күткөндөй биз байге тапшырабыз. Жоргонун байгесин тапшырып баштайбыз. Жоргонун байгесин Жогорку Кеңеш депутаты Бактерим Тайбек Тураталиевич мына биринчи байгени тапшырып берет. Экинчи байгени да тапшырып берсин. Үчүнчү байгесин Талант Касмалиев, биздин комиссия төрагасы, тапшырат. Ал эми аламан чабыштын байгелерин биринчи байгени Байга чабан десе, рахмат. Миташева барбы? Төртүнчү. Барбы? Келатат, Төртүнчү айланма. 14 айланма, 14 айланма. Маразыков Абдымитали өзүнчө алган Жалал облусунун районунун Көк Жайнак шаарынан келген болуп, аксакал өзүнчө. Кудайдан тилейбиз. Биринчи кетип атат. Но биринчи кетип атат. Миташеванын төртүнчү айланмада бирге чыкты. Машалла, машалла, мынакей. Көз тийбес. Тартып бара бер, Миташева. Же бир жолу бир күн качып кетти. Ошондой кылыш керек. Ошондой кылыш керек. Ошондой кылыш керек. Миташева, объезд алсаңыз, мен өзүм сизге. 50, 60, 60тан ашып калган киши болуш керек Миташева негизичи. Жашы? Ооба, 300 жаштында ушинтип аттап чабып жүргөн. Оңой эмес. Оңой эмес. Нур спорт. Нур спорт. Нур спорт. Кудай колдосун Миташеваны, Кудай колдосун. Келатат аксакал, келатат. Тагдыр Кабулов эң туура 100% кошулат. Даже 102%. Бир тай, кетти. Бир тай. Миташева бир алсак эмне болот? Азыр Миташ деген аксакал биринчи орунда келсе, ушул таксырыбыз бир тай берем деди мынакей. Бешинчи. Бешинчи айланмада кеткен. 14 айланма чабасыңар. Азыр бешинчиге кетип баратасыңар. Алтыда дагы. Мынакей кетти, достор. Мынакей, достор, кетти. Миташ деген 60 жаштан өткөн аксакалга ким эгер биринчи орунда келсе, бир тай 5000 сомдон акча сайылып, мынакей, достор. Кызышып баштады. Халия! Халия! Э, Халия! Халия! О, Халия! О, Миташева барбы? Бир тай келсе. Үчөө 5000ден 15 000 сайды, микрофондон айтып койгулачы. Миташевага. Миташева келсе, аксакал. Бери келчи. Миташева келсе, бир тай 15 000 акча бар. Төртүнчү номердеги. Төртүнчү номер Миташевага. Төртүнчү номердеги ат биринчи келе турган болсо, 15 000 сом кошуп беребиз деп. Бир тай, бир тай, бир тай. Ай, бир тай. Бир тай 15 000 сом акча. Бир тай 15 000 акча. Бир тай. Бир тай 15 000 акча. Биринчи келсе, тай берсин. Тай 15 000 акча. Тай 15 000. Ооба. Оңай төрткө үч убакыт берген. Эми ат чуркабай. Калай, Татсынбай, Татсынбай, Баксынбай. Баары, баары байге алды. 894 Жөн көзүбүз Жакта бир айтты. Төртүнчү номердеги эгер биринчи келсе, бир тай 15 000 сом акча сайылды. Күчүңүздөн, аксакал. Сизге кудай күч кубат берсин. Бир тай 15 000. Бир тай 15 000 сом болот. Ал бербей эле койсун, келе турган. Берет, берет деп, булар серьезный кишилер, мына жерде айтылган бар серьезный. Ал жактан эме болсо. Аксакал атчаалыкта. Келсин, келсин. Бул киши О, келатат, экинчи орунда келатат, кудай кааласа. Кандай болсо да. Келсин десем, атам. 5000 берди Миташова, жөн эле. Келсе келбесе. Берди. Азыр шашып болгон. Иниси экен Миташова. Ким берди? Укасы дейт. Оюнубуз ушунда. Кудай Миташовага күч кубат берет. Миташова, күч кубат бер. Атын чарчатпа. Тинчтик үзүктө чыкты. Тогузбаш алгандын күлүгү. Азыр алтынчы арамдан өлүп, кичирек кой, жетинчи. Келатат, келатат. Төртүнчү номер. Ат терде элек эле, ат терде элек. Келет, келет. Келет, кудай кааласа, аксакал. Аксакалдын аты али терде эле экен. Аркада калып кетти Миташова. Шашпа, көп бар экен. Атчалышыбыз ушул байкадыңыздарбы, акырындап жайга баштап эне териктер бере баштады, оюнчан чыга баштады. Демек, ушул айтпаса керек, табыш үчүн азыр гана жарымын өтүп сегизинчи айланманы өстү. Сегизинчи номердеги Канатал Шамал Мусайдын көлүгү алдыда баштап сегизинчи айланмага кетти. Эми жана өрүлүп баратты элек, сегизден өткөндөн кийин ондап кеңиштирип баштайбыз. Жалпы тогузбаш көлүк каршы чалынган, азыр баратат. Айттым мен. Сегиз баша. Булар биздин райондун керек болсо акчасын берет. Көрсөтпөй эле кой, берем. Келсин, келип эле бирди алсын. Тогузунчу. Миташова бар. Тогузунчу айланма, тогузунчу айланмага кетти, тогузунчу айланмага баратасыңар. Мына тогузунчу айланмага кетсе дагы көп аттардан азыр тер чыга элек, байкап атасыңарбы? Тогузунчу айланмага кетти, айрым аттар терде элек. Бул бирде барашын тулак болду, татчан. Көк жактан чыгып карайда. Келе байга болот, байга болот, аткан эле чабат. Чындап бирде барса, ошол жерде чүчүместен алды. Канчанчы местени алды? Үчүнчү местени, Саматтыкында. Миташова мынакей кетти. Канчанчыда кетип атат? Төрттө. Бешинчиде кетип атат. Миташ деген аксакал. Бешинчиден уже төрткө өттү. 60 жаштан ашкан аксакал чал экен. Саяпкер адам экен, молодец, ушунчалык. Машалла. Онго жөнөдүңөр, онго жөнөдүңөр. 8, 5, 6, 8 номердеги ол Каратал, Жалал-Абад Самалды сайдыкы. 5 номердеги Резлая, Талас облусунан Акмат уулу. 6 номердеги Бакжайна, бул дагы Талас облусунун күлүгү, Атакеев Исламдыкы. Мына ушул учак негизи жол тобу менен чогулуп атат. 6 сапта үчөө, 10 айнапаны көздөй жөнөштү. Мына ошо О, Миташова, машалла. Ак күчүгү, күчүгү. Миташова бастырып берем. Шашпай турсун. 62 жаштагы аксакал. 62ге чыгып туруп койбогон неме коесуң? Туура. Эң туура. Койгон адам Баткенде. Албак жетсе 11-чи айланманы көздөй жүрөсүңөр. 11-чи айланмага кеттиңер. Акырында кетип аткан аксакалга 1 тай 15 миң акча сайылды, достор. Абдилдаеке, 4 номер дагы жакшы айланга келди. Ушул аксакалга рахмат. Алабай болуп, Балтыр Чаканаттын өзү Акталдын өзү болсу. Мен ойлоп атам, 6 миңге кеткен жана Италияны жетишпей атса керек, эми 16 миңден артты деп ойлоп чалып керек, э? Саяпкер, саяпкер адам экен. Жалал-Абадтын болгондар аксакалга ат кармалакчылар, жолу салганы, эми биздин ипподромубуз бар. Биз айгылай көрүштүралы. Сиздерден бир ат кармалак чыккан жолу салган күндөрү Кудай буюрса облус жетекчилиги, Жогорку Кеңеш депутаттары колдоосун көрсөтүп, бир жакшынакай Миташова шарчап кругтан чыгып кетти. Элди аралап кетти. Дирекция тарабынан дайыма колдоо болот. Токтоп калды Миташова. Миташова токтоп калды. О, баспай калды. Баспай калды. Атталып калды. Чарчап калды. О, да кетти бу. Ооба да. Аттын чаңы коюу чыга баштаганы, аттын чыңалганы. Башында акырында учурлары Жакшы бар айтты токтоп жерде. Ат азайган сайын чаң кошулуп көбөйөт. Демек, ошондой бул айланасы 12 кеттиңер, 12-ге. 3 айланып калганды. Мына 12 кошулду. 12, 13, 14. Рахмат. Kalsa деге аттарган колуна чалган улак токтогондору 13-ү 13-ү айланмага кеттиңер. Да, бир круг калды. 13-ү айланмага кетти. Алдыда 8-чи номер. Жалал-Абад Самалсай. 13-ү. 3, 4, 4 ат. 13 ай баракат, эки күрөк, бирөө артта. 8-номер Каратал, Жалал-Абад, Шамалды Сай. 7-номер Гүлбар, Талас облусу, Бакай-Ата. Талас менен Жалал-Абад тирешип кетти алдыда. Ошо эки аттын ортосунда таймаш. Бир ат ылдый сайган бошоткай, бир ат өрүмгө сайган бошоткай. Мына ошол эки атты таптаган саяткерине Жамгырчы уулу Кабылалиев Айбек, мына ошол саяткерлердин ээлеген. Эми сен аты шашпай эле, шашпай эле. 9-номер. Бөлөт, шашпай эле айланып келсең, 3-байге бар. Кыйнабай эле айланып келсең, 3-байге сен де. Атты кыйнабай, эптеп айланып кел. Жолдон качкыла, жолдон качкыла. Шамал келе айтабы? Кумандарды чакыралы, беке, Нурбек. Куманды жеңүүчүлөрдүн дайындап алып келе бергиле. Куманда келет, тапшырабыз. Кандай жолго аламан. Кайра келди, аламан аттабыз. 261 600 сомдук байге болдулар. Атчабыштан биринчи 8-номер. Экинчи жактан 7-номердеги Лимар Эсенкулов Райымбектики, Жамгырчы уулу мырза саяткери Абдулфакик Жамгырчиев жакты Талас, Бакай-Ата району. Экинчи орун, а? Эми үчүнчү күнү аттары шашпай келе берет. Келе берсин, биз байге тапшырып. Нурбек, кумандар келди. Кумандар, жолго. Аксакал, бери келип коюңуз, бери, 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 бери. Бар болуңуз. Сизге биз аябай ыраазыбыз. Өзүбүздүн дагы федерациянын ыраазычылык атын биз дагы сизге берекелешкенибиз беребиз. Бар болуңуз. Ол жерде бир тууган экөөбүздүн атынан эмгегиңиз үчүн мына 5000 сомдук жакшы байрамга коебуз. Биз дагы сизди куттуктайбыз. 62 жашта ушул. Жорголо, жорголо, мырза, жорголо даяр келе. Жорго, куман, аламан. Дароо байгелер тапшырабыз. Жорголордун байгесин Жогорку Кеңештин депутаты Малкеров Айбек Мырзалиев. Экинчиге Замир. Биринчи Барзыбаев Талгат, Карлыгач, Ош облусу. Байгелди, байгелерди. Мына Курман Айзаев аксакалыбыз. Үчүнчү байгени Адилет Шороев Айтматовго тапшырып койсун. Дипломы, медалы. Шамалсай келди. Экинчи байгени дагы. Адилет, экинчи байгени дагы тапшырып коелу. Медалы, дипломы. Биринчи Арба федерациясынын Жалал-Абад облусу боюнча жетекчиси, ошо ат майрамын жасалганына салым кошкон 220 сом демөөрчүлүк көрсөткөн Айдоо барасынын ээси Нурбек Гембеков тапшырат. Биринчи орун Аксал. Мынакей, достор, биринчи орун Аксал. Арча кубоктун демөөрчүсү Нурбек Келимбеков. Курандын биринчи байгеси 105 000 сом, экинчи байгеси 49 000 сом, үчүнчү байгеси 27 000 сом. Чоң санасын көрсөтүп коелу. Мына Болот Арзыбаев аксакал. Баракелде, байге куту болсун, кубок куту болсун, медаль, диплом куту болсун. Ат чабуу. Азыр чоң жабуу байге тапшырылды. Чоң жабуу байгеси Жогорку Кеңеш депутаты Маткеримов Айбек Кураталиевич аксакал. Бир кошок. Жана Жай Нурбек уулу биринчи келген Латиф Алмазбек уулу шабдар салдырды. Экинчи Алтынбек Каныбек уулу. Үчүнчү жана экинчи байгелерде Талант Касмалиев тапшырып койсун. Үчүнчү байгени жана экинчи байгени Талант Касмалиев тапшырып койсун. Биринчи байгени Жогорку Кеңеш депутаты Маткеримов Айбек Кураталиевич тапшырат. Медалын. Экинчи байгени дагы Достукка чейин мындай арба диплом. Видео кылып Биринчи байгени кубогу, медалы, диплом менен атайын аткарылган ат чабуусу менен кошо тапшыра турган Жогорку Кеңеш депутаты Маткеримов Айбек Кураталиевич Эл Тору ат майданынын калыбына келишине чоң салым кошту. Рахмат бир кол чабуулар менен. Ат чабууга тийиштүү. Улуу жеңиш 9 май байрамына карата жылы 2023. Бул аттын биринчи келгенине бул эң чоң ырым. Казакстанга барабы, Өзбекстанга барабы, кайсы жерде ат чабыш болбосун, мына ушул жаңы Жалал барса, ошол жерде Жалал Абадта жеңүүчү болгонун билет. Баракелде, кол чабуулар. Аяп келген. Айбек мырза, рахмат. Баракелде, барлыгы байге куту болсун, жигиттер. Айбек азыр аламан ат чабыш мына 22 метр жана президенттин Жалал Абад облусундагы өкүлү Сындабаев Сатат Кутулович. Мына үчүнчү орунду азыр биз аныктай элек келди. Экинчи өкүл Жалал Абад облусунун өкүлү келип тапшырып койсун. Лиман Эшенкул Оромбектин үлгү Талас Бакай-Ата Жамбылчы Акбул Кагин медалы, диплому. Күлүк чабыштан байке Аксал. 77 000 сом акчалай байгеси. Медалы, акчалай байгеси. 17 район. Мына биринчи келген чыгып биринчи келген байгени Айбек Рысылович тапшырып койсоңуз, ээси Жалал Абад облусу Шамалды Сайдан Таркан деген күлүк, ээси Аманов Тайым. Чукур жакта өткөн былтыркы ат чабышта экинчи орунду ээлеген. Нооруз 2023 Бишкек шаарында үчүнчү орунду ээлеген. Мына кубок алып атат. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары, дене тарбия жана спорт департаментинин директору Атамуров Айбек Кылычкуловичтин колунан алган байге болсун. Үчүнчү талаш жокпу? Үчүнчү келген 9-номердеги бурага Абдулдаев Жолчу бектиги, Бишкек шаары, Дөөлөт деген жигит чапты. Биринчи орундан белек алып атат. Кол чабуулар. Акча болсун, акча болсун. Биринчи орун. Бул батыраак биринчи. Чабыштан келген Айыркысында Шакшаула Алкисбаевич бул жолу биринчи келген Шамалсай Каркал Лилит деген айылдын баласы. Мына ошол ат чабууларды кулбокту Нурбек Эрбек демөөрчүлүгү чыгарып берди. Эрбек. Ал чабуулардын абадайга 9-майдын чемпиону Каратау Жалалабад Шамалсай. Чоң рахмат, Айып Ташылович. Ишиңизде ийгилик. Барлыгыңызга. Ардактуу меймандар, сүйлөп колдоп берген баарыңыздарга рахмат. Мына биз берилген убактыбызда республика